Жана салып кайгыга кырсыктын гана чалдың арканы. Кырсыкка бүткөн ак учак кыйратып кетти канчаны. Асмандан түшкөн ак учак арчага тийген балтабы? Азирейил сунган кылычка адамдын гана жоктур калканы. Кайраттан башка арга жок, эми калкыма да көңүл айталың. Ый менен гана таңдың атырып, 30дан ашык адамдың о дүйнө көздөй качырып, кан жутуп турган чагыбыз караңгы гана көргөн жашырып. Уйкуда жаткан айылдың убайга да салды сапырып. Мектепке кеткен баласы мээнетке гана чырмабы карачы. Бир тууган атаң апасы арман мекенден кетти жашынып. Армандуу гана дүйнөң ушулбу, айылга гана кырсык тутулду. Караң күн дүйнөң ушулбу, калкыма гана кырсык тутулду. Кырсыктуу ажал оозуна 41дей гана кишиң тутулду. Жай жаткан элдин ак учак жаннатты да көздөй учурду. Бейжинден келген ак учак чиркин бейишти да көздөй учурдуң. Какшасам гана муңдуң эң ырчыгат, кардыгып гана добуш ыйчыгат. Артында калган жакындар агыл гана жашкан тумчугат. Калдайган кыргыз элибиз калышты да боздоп буркурап. Кууратып канчаң адамды кулатты тагдыр эң учакты. Канчалаган адамга кара жер жайды кучакты. Көктөн бир түшкөн ак учак көдөңгө гана тийген бычакпы? Асман ыйлап, жер ыйлап, ак калпак гана кыргызың эл ыйлап, кайгыга батып бул күнү карысы жашы тең ыйлап. Мээнетиң артып чал ыйлап, мектепке гана кеткен бал ыйлап, азапка батып бул күнүң агайынаң элдин баары ыйлап. 6да гана күндүгө жалганда адамдын гана баары арманда. Алам деп келсең шумажал айла жок канаң экен калганга. Жабыркап турбуз баарыбыз, жан дүйнө гана толуп эң арманга. Бир көзүбүздөн жаш агып, бир көзүбүздөн кан агат. Бермеги бардан алгандым 5 күндүк гана дүйнөң аманат. Боор этим кыргыз элимде болбосун эмиң аламат. Ызгарда бейиш кеткендер, ыйлатып шейит кеткендер, ошоң ыйманы да болсун саламаты.